көрсөтүүнүн өнөктөшү Фрунзе гипермаркеттер түйүнү. Фрунзе үй бүлөлүк гипермаркет. Саламатсыңар, урматтуу көрөрмандар. Эфирде Алтын Шеф жана мен Алтын Камчиев. Биз адаттагыдай оңой жана тез жасала турган тамактын рецептин даярдап, силер менен бөлүшкөнү турабыз. Бизде студияда жылдыздуу мейман бүгүн Нурлан Анарбаев. Белгилүү инсан, КВН-ден карьерасын баштап, мына бүгүнкү күнгө режиссер болуп келди. Бир эмес, 2-3 кино тартты. Алардын бир-экөөсү уже фестивалдарга катышып, ал жерде жакшы байгелерди алып келатат. Нурлан, салам. Нурлан менен көптөн бери достошуп жүргөнүбүз үчүн биз сен деп сүйлөшөбүз. Азыр Нурлан экөөбүз кош келсиң биринчиден. Рахмат. Азыр экөөбүз тоок даярдайбыз. Тоок жөнүндө бир анекдот бар эле, аны кийинчерээк айтып жазып эле айтып берейинби. Бир киши конокко келиптир да, нарындан кудасына конокко келип, кудагы тигин таң калдырам деп, бир күн итальянский тамак, экинчи күн французский тамак, бир күнү грузинский тамак даярдаптыр да, грузинский дегенде чахок бийли деп канатын бышырыптыр. Анан кийин төшүнөн дагы бир нерсе жасаптыр, иши кылса 3 күн жүрсө 3 күн ар кандай тооктун этин жеп таң калтырыптыр, эми көңүл алам деп атат да. Анан кийин үйгө барып койсой болду деп кичинеден ачып калган ошо. Анан тиги кудасы ответ деп нарынга конокко келсе койсой бышырайын деп атканда баласы айтат экен уулу: ата, могу койду бир эле салып бышырайбы же бөлүп бышырайлыбы десе, атасын озурайт, бир эле салып бышырай бер, тоок беле дептир да. Демек биз азыр тоок бышырабыз, бөлүп бышырабыз. Бул жерде бул сага. Рахмат. Мен тооктун этин бөлүп, пияз турап, чеснокту майдалай берейин. Сен болсо сабиз менен могу кызыл калемпирди, анан кийин жашыл пиязды мага туурап бер. Тоокту биз алдын ала жууп даярдап койдук. Моундай буттарыны майдалаштын кереги жок. Анан кийин бизде төш да бар. Төштү майдалап кесебиз. Бардыгы бир көлөмү бирдей болуш керек да, себеби бирдей бышыш керек. Эгер бирөөсү чоң, бирөөсү кичке болуп калса, бирөөсү эрте бышып, экинчиси кечирээк бышып калат. Андыктан сөөгүнөн ажыратып алдык тооктун төшүн. Бат жана оңой бышат. Иштер кандай Нурлан? Жакшы, жакшы, рахмат. Азыр акыркы жолу көрүшкөнүбүздө фестивалга кино жөнөтөм деп аттың эле. Ошону айтыңчы. Ооба. Эмне тууралуу кино? Биз 2017 жылы саякаттанып Кыргызстандын баарын кыдырып, ошону жаш жарандарга көрсөтүп ою бар болчу. Ошону көрсөтүп баардыгыбыз чет өлкөнүн жаратылышын көрүп туруп укмуш дейбиз да, өзүбүздүн алдыбызда Турганды баалабайбыз деп коет. Биз ошону кыдырганда бир чет өлкөдөн келген туристтерин сурагам да, интервью алып, эмне үчүн чет өлкөнүн толтура жашынакай жерлер турса атайын Кыргызстанга келип атканбыз, эмне үчүн? Себеп анан айтып атпайбы, бул жерде Кыргызстанда эч жерде мындай коо жерлер жок, силер баалабайсыңар деп ачык эле айтты. Ачык эле айтты. Биз өзүбүз баалабайбыз да, биз дайыма чет өлкөгө барып кандай нерсени көрүп аракеттенсек, биз жаныбызда болгон. Ооба, биз эми чет өлкөгө барганда природасын көрбөйбүз да. Биз мисалы бизде пальма өспөйт, барып туруп пальманы көрүп келиш керек. Туурабы? Анан кийин жок, бизде да пальма да өсөт. Мисалы мен Баткенде болгондо пальманы көргөм. Э? Ооба. Мен сага по секрету айтайын, быйыл көлдө пальма эккен турат бир жерде. Бир жерде пальма эгеткен, атайын көлдүн климатына ырасталган пальма чыгарып өстүрүп атыптыр. Азыр көчөттөрүн бияка алып келатат. Ооба. Али секрет. Жок, азыр айтпай. Азыр мындай өзгөчө тренд болуп атпайбы? Павлония деген. Павлония деген. Павлония. Эмесин көрдүңбү? Мен көрө элекмин, сүрөтүн эле көрбөсөм. Ооба, көргөм. Өрнөк жакта көлдө 50 гектар. 50 гектар жерди өстүрүп атабы? Ооба. Аябай бат өсөт экен, анан бат өсөт. 4 жылдын ичинде 10 метр. Мессага. Анан мебель жасайт экен, андан аябай жакшы дарак экен деп уктум да. Сөзүбүз бурулуп кетти. Кайра кино. Кино. Ошол кыдыргандан кийин мындай мен өзүм чечтим да. Биринчиден биз саякаттанып ошонун баарын көрсөтүш керек. Кандай экен? Жолдорубуз кандай экен, жаткан жери кандай, абалда барса болобу экен, кандай каражат керек. Анан биз кыдырып саякаттанып жаткан жерибизде мындай сууну текшерип, мен өзүм атайын бир аппарат алгам да, суунун тазалыгын тазалыгын текшергенда ошон баар жердери таза суу.
Кайсы жерде өзгөчө таза экен? Өзгөчө таза алтын арашан мындай аккан суудан. Аккан суудан, арыктан. Арыктан эле. Мен мурун Алайда болгон эмесмин. Биринчи барып балдарга көрсөтүп өзүм озунду ачып карадым да. Ленин чокусун көрүп, анан жакта Алайда жашаган жарандар, жергиликтүү калк десек болот. Анын баарын ошо бизге баарын көрсөтүп 3 күндүн ичинде. Таң калдым да. Солго да барсаң, кол жерлери, оңго да барсаң, түз барсаң, түз да барсаң, Ленин чокусун барасың. Артка барсаң, Ошко чейин 3 күндүн ичинде жетесиң, жөө басыпчы. Кандай жок кол жерлери бар. Кандай кол жер жок, э? Азыр мен биздин көрөрмандарга да бир секретти айтып кетейин. Мына бул жерге пияз менен сарымсакты коштум да. Анан бунун баарысы тез сиңип кетиш үчүн транспорт иретинде кичине май кошкуз. Бир аз эле. Азыр аралаштырабыз да. Май коштум. Анан кууруганда да май керек болот баары бир. Май кошобуз. Эми майдаланган кинза. Жакшы көрсөңөр көбүрөөк кошкула. Кээ бирөөлөр жаман көрөт жытын. Жакшы. Ошон кошкон нерсени аябай жакшы көрөм да. Кара калемпир. Ба, кара калемпир. Кара калемпир жыт берет. Мына кызыл калемпир. Бул ачуу эмес, жыт берет бул дагы. Чоң майдаланган. А могул катастрофа. Катастрофа. Мына азыраак кошобуз. Бири деле коштуң ба? Ооба, азыр моунда дагы бир деле коштучам. Жетет, жетет. Эми кол менен эле аралаштырабыз. Сен майдалай бер. Ашканада нөл экениңди көрдүк. Эми сен өзүңдүн турмуш жолуңду айтып берсең, мына беш эжекең бар экен, мектепте окудуң, университетте окуганда сенин атың чыгып баштады. Кайсы университет? КВН-ды билебиз. Кыргыз мамлекеттик улуттук университети Жусуп Даласынын атындагы мамлекеттик жана муниципалдык башкаруу факультетине окугам. Кызыл диплом менен бүткөм. Бирок болор бала баягыдан деп бир да күн иштеген бир да иштебедиң кесип менен. Себеп мен бир бешинчи курсту бүткөндөн кийин дипломду алып алып анан рекомендация каттарды алып алып жогорку кеңештин аппаратына барып депутат болом дедим. Депутат эмес, аппаратта иштеп аракеттенип ой бар болчу. Анан тияка кирсем сурасам, мына баары бар, документ баар даяр, мына бул жерге 2 жыл практика өткөм, албайсызбы жумушка деп сурансам, ооба, $200 деди да. Мессага. Айттым, мен ойлогом да, сонун зарплата болуп турбайбы $200 деп. Ай балам, каяктагы зарплата, сен азыр бересиң $200, анан көрөбүз, алабызбы же албайбыз. Мессага. Ошондуктан бир да күн иштеген жокмун. Азыр мына өзүңүз көрүп атпайсыңарбы? Кандай мамлекетте кандай окуялар болот? Мен аны укпаптырмын, сен да өзүң эч качан айтпап. Өкүнө турган нерсе. Жок, мен жалгыз эмесмин да. Толтура иштеп. Сендейлер толтура да. Сендейлер толтура. А бирок араңарда бирөө бар чөнтөгүнө $200 салып келген. На всякий случай. Келсе калемпирдикеси. Анан студент кезиңде КВН-ге. Студент кезинде ооба, мен мындай ойлогом. Негизи апам мындай дечи да. Балам азыр өзү билген эмес да кайсы факультетте мен окуйм депчи. Анан туугандарыма баарын айтып, балам келечекте мэр болот деп сөз деди. Эми мына жакында Украинада эмне болду? Зеленский утуп кетти. Эми мэр эмес, анан өйдөрөк жагына карасак деле болчу да, э, шоумендер. Ооба, ооба, азыр мындай көп маалымат пайда болуп атат. Кандай азыр тамашо, КВН-ден чыккан биздин Азия Микс балдары, анан азыр эл эмне дейт, анан жарай сити жаш балдардан үмүттөнүп атап үмүт пайда болуп атат. Эми ал балдар КВН десек эле эртең менен кечке жалжаңдап күлүп жүргөн балдар эмес да, алар деле мына убагында күлөт, убагында күлдүрөт, убагында ой жүгүртөт. Жакшы эле жигиттер бар толтура арасында. Бирок айырмасы мындай да, Зеленскийде мисалы Украинада көптөн жылдан бери, көп жылдан бери мындай өз тобу менен жүрөт да. 10-15 бир команда менен 10-15 киши дайыма жылдан жылга бирге бирге өсүп анан муну биринчи маселеси эмне үчүн шайлаган мурунку Слуга народа деген сериал чыккан. Ооба, жакшы сериал, мен көрдүм. Жакшы сериал. Мен ошону көргөндөн кийин ошо тарыхтын ошо
алардын квартал 95-тин командасын тарыхын барын изилдеп көрүп окуп канча 15-20 жылдан бери алар бир команда болуп жүрөт. Анан ошол сериалда болгон бир сцена бар болчу. Ал өзү тарыхтын мугалим болуп аткарат. Тарыхтан сабак берген мугалим. Труд деген сабактын эмгек. Эмгек сабагына. Эмгек сабагына мугалим жөнөп берип атпайбы? Мындай жакшылап ачык сөз менен кээде сөгүнүп аны бир окуучу видеого тартып алып YouTube'ка чыгарып. Ошону КВН убагында 20 жыл мурун жасаган, көрсөткөн. Ошондон бери сөз болуп атат да алардын арасында. Бир күндө буйурса, сен атып чыгат. Мындай болот. Азыр сөз турадың го? Ошол сыяктуу эле, мындай узун-узун болуп коёт. Бул тоокко кошуп кууруганда бул бышпайт. Жегенде кытырап туруш керек да, жит берет, жит. Жит берет. Анан кийин бир аз эле мындай кууруп коебуз, анан ушу кичине жеп атканыңда кытырап турганда жагымдуу болот да. Анан бышып калса эзилип атала ботко болуп кетет. Ага жеткирбейбиз. Мына май мысып баштады. КВНиңди айтып берсең, кайсы КВНге катышып жүрдүң? КВНде эң биринчи командам особенности национального, эми биз өзү национальный университетте окугандар. Ооба, национальный. Амурун особенности национальной охоты деген. Ошол кино чыккан учурда пайда болгон ошол команда. Особенности национальной. Бизге жаккан кинодон болуп ошол. Анан парадоксто БГУнун университетине бир аз легионер болуп отурчу. Легионер болуп ойночум. Анан биз өзүбүз башка балдар менен БГУдан чогуу территория экстри ойногом. Анан Азия Микс деген Ремикс деген команданы уюштуруп чемпион болгонбуз 2004 жылы. Ремикс чемпион болгон, ооба мен көргөм концертке эме сиңирип өттү эле. Кожомкул атындагы спорт ордосунда. Биз атайын анан 5 жылдан кийин атайын өзгөчө концерт жасаганбыз. Биздин көрөрмандарга. Мына тоок салганы турам азыр Нурман. Майым кызыды. Мүмкүн болсо чоңураак казанда бышырсаң оңоюраак эп келет. Биз бул жерде сковородкаы жасап атабыз. Түбү калың болуш керек эң негизгиси. Себеби ал температураны жакшы кармайт. Жакшы. Азыр мына тоок салып атканда тоок муздак да, май бат эле муздап кетет. Андай болбош үчүн калың идиште жасасаң жакшы болот. Тоокту жууганда суусун сыркытып алган аракет кыл. Суусу жок болуш керек. Курубураак болсо жакшы. Анан КВН-ден кийин эмне болду? Анан КВН-ден кийин жумушка чыккам, мугалим болуп, ораторское искусство деп орусча. Андан кийин бизде бир жекече компания бар, телекоммуникация. Ораторское искусствого канча киши алданып келди сенин сабагыңа? 15 кыз. Адашып 15 кыз келип алды. Ал 15-тен Нурлан бойдок, Нурлан красавчик жигит таанышып алсак жакшы болот эле. Жакшы эле шылтоо болбодубу деп барышты. Эми негизи университет убагында мындай красавчик болгон эмесмин. Красавчик эле болчу. Деген кулактар. Жок, азыркыдай красавчик эмесмин жада. Азыр демек азыр красавчик болуп калгансың. Азыркыдай красавчик эмесмин. Жаңы кесепти окугам. Кесебине маркетинг, реклама жана пиарга. Маркетинг, реклама жана пиар. Ошо Элкатта иштеп баштаганында таанышкан экенбиз экөөбүз. Кайсы чет өлкөлөргө барып келдиң? Так, биринчи Тайвань. Тайвань. Бул Кытай негизи. Кытайдын ар жагы. Ооба, ар жагы. Италия. А бул Кытайдын бул жагы. Турция. Турция. Анан Кипр. Кипр. Ал Турциянын ар жагы. Жок, ал Грециянын. Грециянын ар жагы. Грециянын ар жагы да. Жакшы. Кайсы жердин ар жагына барып келдиң? Эми Россия, Казакстан, Украина. Бул жакын өлкөлөр. Өзүбүздүкү дейсиң. Ооба, өзүбүздүкү. Бирок Украина деле алысыраак эле жер.
Украина абдан жакты. Киев өзгөчө. Мисалы мурун КВН менен көбүнчө Москвага баргамбыз да. Анан ошол жака барып Москва, Москва деп айтып жүрүп анан Киевке барсам Киевдин аябай жакты да. Архитектурасы, анан мындай адабият, анан кишилердин мамилеси башкача да, бир башкача да. Мында жылуу мамиле жасаган. Советтер Союз убагында деле Киевди көбүрөөк жакшы көрөт эле. Себеби ал жакта жашаган адамдардын мүнөзү башкача, бейли башкача, керерээк. Анан бир аз мен ойлогом бизге да окшошуп келет да. Бизге да окшошуп кетет экен. Тил эле болбосо, э? Тил эле болбосо. Бирок кыргыздар сулуураак келет, айтып койчу. Кыргыздар? Ээ. Эми кыргыздар жалгыз мындай сулуу. Бизден өткөн калк барбы деп кой. Бизден өткөн эл жок. Анан бир жолу КВН менен Челябинске барганбыз. Жакта бир кызык нерсе болуп кеткен да. Айтып берчи. Тоскон кишилер, силер каяктан келдиңер, Кыргызстандан келдиңер, бизде тоолор, бизде да тоолор бар деп айтып койсо, кана кана. Карабайсыз анан бир кичинекей дөңдөрдү көрсөтөт. Дөңдөрдү көрсөтүп эле бул той эмес да. Жок, бул эски Уралдык тоолор деп айтып беришти да. Өзгөчө тарыхын баарын айтып берип бизге. Чын, мен бир Казакстанда бир досум жашайт. Бул жерде укмуш тоо деп жүрүптүрүн. Жаман тоо чоң көрүнөт. Анан кийин Бишкекке барып, ал жагына балдар чакырып коноктоп, тоону көрсөткөндө биздики жөн эле кочко турбайбы деп коет. Бизде мисалы, вот биз айтып атпадымбы, саякаттанып Кыргызстан баарын кыдырып. Мисалы, аз кишилер билет Нарында, Ат башы жакта эң бийик шаркыратма бар да. Борбордук Азия боюнча аталышы шаар. Шаар. Аты да жакшы экен. Ошон үчүн биздин көрөрмандарыбызга сунуштайм. Кыргызстандын баарын кыдырып, баргыла, көргүлө, сыймактангыла. Бизде кандай кооз жерлери бар деп. Анан чет өлкөгө барып, анан кийин, анан айтып, чакырып келгиле деп, реклама кылып. Ошонун баарын көрсөтүп. Көрсөтүп. Мүмкүн болсо. Акча алып, туризм өнөктүрүп. Эл чакырып көрсүн да. Ооба да. Баягы бир киши айтат го. Бирөөгө урушуп, кагып, бир нерсени сиңдиргиче жакшы жагыңды көрсөтүп, жагынганың эң туура жол болот деп айткан да. Анан эми алысыраак жака баралы деп калса, мисалы ошол эле шаарга баралы десек, Нурлан, кандай даярданыш керек? Эмне керек? Эмнени ала барыш керек? Мына ушул туруш бойдон эле кете берсек болобу? Ал жакта тосуп ала турган адамдар бар, алып барып адамдар бар, көрсөтөт. Акча алып эле кете берби же мындай жакшыраак бут кийим, жылуураак кийим, баш кийим, башка бир нерселерди мүмкүн термоско чай дамдап алып туруп алып барыш керек. Ошолордун баарысын айтып берсең. Мисалы мен үчүн мындай даярдаган эмес, даярданбай эле. Ура-ура. Кеттик эле кеттик. Жүр эле жүр. Мен помидорду баса берейинби? Помидор али эрте го, сүйлөштүрө берели. Айтканыңыз кандай болот ошондо? Анан кандай сунуштайсың мындай рекомендация сыяктуу. Эгер барсаңар, эгер барсаңар биринчиден мындай өзүн караштыруу, эгер аллергия бар болсо, анан өзгөчө ден чөптөргө. Чөптөргө, гүлдөргө. Дары алышыбыз керек. Анан өзгөн өзүнүн ден соолугуна караштуу алган дарын алышыңыз керек. Анан суу сөзсүз. Бир аз кичинекей тамак эми тоого баратканда, анан нарынга чейин эми албетте аялдамалар бар, магазиндер бар, дүкөндөр бар, бар. Бар жокту жолдо алып алса болот. Бирок жаныңда бир нерсе болсо ал деле ашыкча болот. Эң негизги суу. Эң негизгиси суу. Анан ал жака тоого чыгып алып туруп, ал жакта бар жогун жеп туруп, калдыктарды таштап кетпестен баарысын чогултуп, кайра сумкасына алып келген туура болот, э? Жакшы. Мына азыр бул бир 10-15-20 мүнөт куурулуп бышыш керек. Ага чейин экөөбүз пауза алып турайлы. Пауза. Нурлан. Оо, ток жакшы куурулуп баштады. Ай, жакшы. Жетин сезесиң? Ооба. Язым барын. Андай болсо тети сабизди берип койчу. Кошуп салайлы. Жакшы. Бул читип туурап турсун. Мага жакпайт. Жакшы.
Жақсы, жақсы. Жарайды. Ең соңында астындағысы. Негізі мында тамақты жақсы көрген еліміз да. Ооо. Етті өзгөчө жақсы көрөбүз. Етті өзгөчө. Анан биз саякаттап жүргөндө ар бир облуска келгенде өзгөчө тамакты күткөмүз да. Анда Ошко келгенде качан аш жейбиз. Аш жейбиз десе. Десе. Күйлүктөр келди деп беш бармак даярдап бердик. Таласта беш бармак. Анан Гүлчатай. Гүлчатай. Таласта Гүлчатай. Гүлчатай. Анан ноокат, ноокаттын бир саамсы жеген шофордун мындай дилдиги соусу чоң. О, чоң самса кылып жасайт, өзүнчө эле кесе да, тандырга жабыштырганда сырты катып калат, камырында катуураак калат да. Үстүн кесип, мына өзгөчө. Тандырга жабышкан жерин кессең ал капкак болот. Мындай кылып туруп, андагы өзүнүн эмеси бар, баягындай. Ритуал өзүнчө элечи. Бир чыныга чай куясың да, капкагын ал жака салып коесуң, жибисин депчи. Бул жагын кашык менен анан өтө майлуу да жөн жей албайсың. Нан менен нан менен жейсиң, анан бул жагы жийип калган болот, аны тимдесең чай чайып ияларында шорпо болуп калган. Өзүнчө эле майрам. Церемония. Церемония. Бир аз убакыт керек болот атат. Мына азыр кайнап жакшы бышып баштады. Бир 10 мүнөт мен бул жакты куруйун, анан тоо бышты дегенде кызыл калемпирди кошобуз. Кызыл калемпир менен помидор бир сыралаштырып туруп, помидор мындай кичине эзилип баштаганда эле токтотобуз да тарелка салабыз. Помидорду тура берейин. Кесе бер. Так. Бир окшошуп атабы? Алтынчы. Окшошуп атат? Окшошуп атабы. Жакшы. Чоңураак, чоңураак. Чоңураак. Өтө майдалаба. Жакшы. Бишкекте биз билебиз. Бул жакта беш бармакты жакшы жасайт, бул жакта Гүлчатайды жакшы жасайт. Бирок эң тазасы Гүлчатайдын тазасы баары бир Таласта. Таласта. Оштун эң палоонун эң жакшысы Ошто же Жалабатта деп айтабыз. Сен айтчы, ушу Таласка барганда көңүлдөгүдөй болдубу? Ооба, жакшы тосту. Жакта досум бар, анан мурунда эле чалып биз келе атабыз деп даярдап койдук. А болуптур анда. А болуптур, майда. Сен келе бер, беймарал. Эч нерседен камсанаба ака деп өзгөчө Таласта. Жок, мен мектепти Ошто аяктаганмын да, университетти Ошто аяктагам. Анан ал диалектти мен өтө жакшы билем. Өтө жакшы билем. Ошол анан мисалы Нарынга келгенде, эми Нарында жалаң эт. Биз кафеге эрте менен барсак, кофе ичип, мына кичине бир аз ойгонуп, эти бар тамак жейбиз деп барсаңар, тамагы бар эт жедиңер. Ошондой болуп кетти. Көлдүкү башкача. Көлдүкү башкача. Мындай боло берет э. Ооба. Көл мындай универсальный тамак жасайт да, мен бир жолу барып көлдө бир келин тим эле оозубузду ачкан. Жанакы дымдама дейбиз го. Ооба. Эт, капуста, сабиз, картошка ошон баарысын дымдаптыр да, бетине болсо орому. Картошка, пияз, кичине эт оромо кылып туруп, аны кесип кесип туруп, жана дымдап атканда бетине коюп коюптур. Капкакты жаап, дымдама пышты дегенде жана оромолорду бөлөк бир табакка салып, жанагыны чоң табакка салып, дымдаманы аралаштырып келди, үстүнө кайра беттен жана оромолор койсо, мен оозума ушундай да жасаса болобу депчи. Укмуш, укмуш. Эми сөзсүз караколду, эми ашлянфу. Караколду, ашлянфу. Визитный карточкасы. Албетте. Пирожка менен. Пирожка менен сонун э. Нурлан, азыр бойдоксуң, апаңды карайсың, төрт кызыңды чоңойтуп атасың. Эми жигит эмне айтат эле, бир сөз бар го, 40 жашка чейин жигит депчи. Анан бир жаш калды. Бир жаш калды. Анда кыз лампочка жанып атыптыр. Нурландын номерин могу жерге көрсөтүп коелу, турмушка чыга элек кыздар болсо караштырып койсун. Азыр эмени кошолу могуларды. Калемпир. Калемпир. Анан аягында памадор. Памидор. Памидор. Кандай сонун э, кызыл. Жети келип атабы? Сары. Светофор деп коет. Светофор. Светофор. Жашыл албадык. Анда таптакыр светофор болот. Жашыл азыр мына жашыл болот. Мен муну бир ирет аралаштырып ийейин. Азыр бул жерде жети чыгып атат. Бир кызык баянды эстедим. Айт бер. Биз Тайвандда болгондо командировкада. Тайвандда эмне болуп жүрдүм? Ал жакта да командировка болуп жүргөм. Повышение квалификации. Повышение квалификации. Ой, сонун нерсе. Айта бер.
ошо жерде өзгөчө чайдын церемониясын көрүп, анан мен издегем да жыланды кандай эле жылан жеп көрсө. Булардын жыланы башкача болсо керек. Булардын жыландары тазасы да болсо керек. Анан сурасам, бир жерде бар экен, бир базарда бар экен. Атайын тияка барып, эч кимди угузбай, эч кимге айтпай, өзүм барып, өзүм. Бирок өзүм тандаган жокмун. Мындай англис эле сурап, болобу деп азыр болот деп. Excuse me. Могу жылан жесе болот? Yes. Yes, of course. How much is the fish? How much is the fish? I'm on duty today. Yes. Так. Who is on duty today? Десең? Десем. Ооба, болот деп. Анан даярдаган мага көрсөткөнү жок. Кантип даярдаган? Ооба, кантип даярдаган? Үйрөнүп албасын деди да. Ошондой го. Ичтарлык кылып, э? Ооба. Анан жегенден кийин мындай өзгөчө даамы бар экен, мындай тоокко же балыкка мындай. Эмнеге көбүрөөк окшош экен? Ошо тоокко окшош болуш керек. Тоокко көбүрөөк окшош, э? Мен үчүн. Бирок жеп көрүш керек. Дары дейт го, дары дейт. Дары. Эми кыргызга бар жок эле дары. Ошондон кийин 2 жыл ооруган эмесмин да. Бизде кыргыздарда 2 эле оору бар го. Суук тийди жана көз тийди. Экөө тең койду майын менен дары. Койду майын. Жыланды да дары деп айтышат, жеп көрүш керек. Дары иретинде да. Жыланды жегиле деп айткан жокмун, жөн эле жеп көрүш керек деп досум менен бөлүшүп атам. Бирок бир окуяны окудум да. Бир аял жыланды жегенден кийин, а өзү билбептир жыланды жеген. Билбей жеген. Билбей жеген. Анан бир жумадан кийин айтыптыр, бирөөгө айтыптыр. Оорубай калыптырбы? Жок. Каза болуптур. Мессага. Жылан эстеп өзүн ойлонуп, мен жыланды кийип. Жылан экен дегенден кийин, э? Дегенден кийин. Башында тооктун этин өтө майда эмес чоң чоң туурап туруп эле туз коштук, пияз коштук, сарымсак кошуп туруп аралаштырдык. Бир аз бир 10-15 мүнөт турду. Май коштук, батырак баягы специяларды кошулуп кетиш үчүн. Анан казанда куурудук. Тогуз бышайын деп баштаганда сабиз коштук. Сабизди кошуп дагы куурудук. Азыр мына тогуз бышып эле калды. Азыр эми кошкон кызыл сары калемпирибиз жана помидорубуз кичине эзилгенде эле бышты деп эсептесек болот. Азыр капкагын жаап коем. Мына эми бул жабылганда мен жана сөз кылып кетпедимби, айтайын деп аткан сөзүбүз бурулуп кетти. Кээде жумуштан чарчап келесиң. Жумуштан чарчап келесиң, анан карасаң же нан жок, же туз жок. Баягы закон боюнча да. Дайым ушундай го, колуң кир болуп турганда бирөө телефон чалат. Сазданып алгандан кийин карасаң нан жок, май жок, же дагы бир нерсе жок болуп калат. Ошол учурда онлайн гипермаркет КЖ-ге кирип туруп алып келе койгула десең, дароо алып келе коет. Ал кызматты Фрунзе гипермаркети Кыргызстанда биринчилерден болуп туруп ушул кызматты киргизди. Өтө сонун нерсе. Өтө сонун нерсе. Аяш апам да 88-ге чыкты деп атасың, Кудайга шүгүр. Кудай өмүрүн узун кылсын. Ушул кызматты да көрсөтүп кой. Сен жумушта кызыгып иштеп атканда Нурлан, нан алып кел деген суроолор жок болот да. Нурлан, тогуз бышканга окшоп атат. Карачы кандай керемет. Житнаба бердиңби? Абхазияда барып алсак. Ооба? Абхазча тоокту жейли. Абхазча тоокту жейли. Анан мен алып чыгайынчы. Кандай сонун. Жакшы болуптур. Сөөгүнөн ажырап кетпесе экен деп коркуп аттым эле. Жайында бир жака барсаңар, урматтуу көрөрмандар, мындай дагы жаңы баш рецепт. Ушул рецепт менен тоок бышырсаңар болот деп. Болот. Оңой. Тез. Тез. Ингредиенттер аз. Аз. Анан көчмөндөр үчүн атайын жасын. Каалаган жерде жасай койсоң болот да. Тоок табыш керек да. Тоок болсо эле болду. Калган баарысы огородто өсөт деп кой. Кана, нуке алчы. Ах, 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 ах.
Бүтүн эле алай. Эмнеден машинанын эми көзүм чачырап кетти. Чачырап кетти. Мындай жөн эле карасам тойдум да. Ооба, көзүң тоюп калат да. Кана. Кандай. Сон. Жете да укмуш. Жумшак. Калемпир да саз болуптур. Баары туп тура болуп кетти. Калемпирге кош калдым деп коркуп аттым эле. Рахмат. Экөөбүз жакшы тамак жасадык. Бири бирибиздин көңүлүбүздү көтөрүп жакшы баарлашып сүйлөшүп турдук. Бул өтө жакшы нерсе. Анан мен ойлойм, биз көрөрмандар деле азыр сенин бир нерсе күтүп атса керек. Бир каалоо тилектериң болсо азыр айтып кой. Эрки микрофон. Биринчиден урматтуу көрөрмандар, Кыргызстан жарандар, эң биринчи биздин өлкөбүздү сактайлы. Кыргызстан баарын кыдырып, саяктап, кандай кол жерлерди көрүп, сураныч. Быйыл сөзсүз барып келгиле, көрүп, эгер Таласта жасаган Нарынга барып келгиле, Көлдө жасаган Баткенге барып келгиле. Бүт баарын кыдырып, көрүп, анан чет өлкөгө барып, ошонун баарын айтып бересиң. Эң туура болот, эң жакты, мага жакты. Чын, чет өлкөгө барыштан мурда өзүң өлкөңдү мындайынан туурасынан да оңунан баарысын кыдырып билишиң керек. Бул жакшы нерсе. Мен сенин кеңешиңди кабыл алдым. Быйыл саякатка жөнөйбүз. Рахмат бирке. Рахмат. Сага дагы көптөгөн ийгиликтерди каалайм. Чоң жетишкендиктер болсун. Мына дагы бир аз жыл өткөндөн кийин, бир аз жыл өткөндөн кийин мына азыр жасаган нерсеңди көрүп туруп оңой эле нерселер жасап жүргөн экен. Моундай чоң долбоор баштадым деп дагы мактанып бизге кел. Аны менен биз көрөлү, бирге кубанычыңды бөлүшөлү. Ушун менен биздин телебирибиз соңуна чыкты, бирок Нурланга арналган бир жакшы сюрприз бар. Нурлан, бул жакка карап кой, мына корзинканы көрүп атасың. Ошо баарым. Ушун баарысы сеники. Бул жерде эмне десең, бул жерде ар дайым соода маркасынан жаңы чыккан продукт. Бул жерде чипсы, бул жерде быштагы бар, пиязы бар, тузу бар, иши кылса ар бир табитке туура келген бир даамдар бар. Ар дайым деген жаңы чыныгы натуралный картошкадан жасалган чипсы. Ушул сеники. Чоң рахмат. Кыздарыңа алып барып бер. Өзүң же. Өзүм же. Досторуң менен бөлүш деп өзүмдү айтып атам. Рахмат. Рахмат көрөрмандар, ушул убакты биз менен өткөргөнүңөргө терең ыраазычылык айтабыз. Мен ойлойм, биз жасаган тамак силерге жакты, үйдө жасап көргүлө, бизден да жакшыраак жасаган аракет кылгыла, рецепттер менен бөлүшкүлө. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. Эмки көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар. Сак саламат калыңыздар. Көрсөтүүнүн өнөктөшү Фрунзе гипермаркеттер түйүнү. Фрунзе үй бүлөлүк гипермаркет.